Ушулар силер баягы ааламга жол каяктан болот дегенде, Кыдыр алейхисалам айткан экен жаңыз бараткан кишиге: «Эй, сокур, сен аалам айылдан башталат, сен туура баратасың, баса берсең, ааламга барасың», — дегендей, могу бийликте олтурган баардыгы эле айылдан өскөн балдар, жетим жесирлер, байлардын балдары, ууру кескиндин балдары. Бул ата бабасы уурулук кылган, ушуга чейин уурдап келатат. Алар көнүп калган, канына сиңип калган, буларды жогото албайсың. Булар силерге тоскоолдук эмес, тим эле кылыч кармайт бутуңарга, башыңарды алат. Илгери курултай болот дегенде, бул Ормон хан өзү хан болуп туруп, билими жок болсо дагы, чана менен Россияга кеткен экен. 3 айда жетиптир Россияга. Анда баягы бул падышалар жок, аял падыша экен. Бул Наталья деп алган аял экен да падыша. Ошого барып арыз муңун айтканда, ошондо аял баалаптыр Ормон ханды: «Кайсы жагынан болсо да мен жардам берем, бара бер», — деп, тондоп сондоп пулун берип, анан жөнөткөн экен дейт. Анысы кандай, силер чөнтөгүңөрдө бир тыйын жок жүрөсүңөр. Мына мен көп жылдан бери, 5-6 жылдан бери телевизордон чыкпайм, карап отурам. Баардыгы жалган сүйлөйт, баары эле ошибка сүйлөйт. Мына бир гана ырыс келди, астын тосуп турат, кылычы жок, тили менен мындай мындай деп. Бир жалгыз ырыс келди, эмне кылат? Бул ырыс келди, мага окшоп ыйлайт, бакырат, өкүрөт, бирок мунун сөзүн эч ким укпайт. Мына келатат ырыс келди, ичимен түтөм мен дагы олтуруп. Эми силердин келип ушинтип биздин астыбызга олтурганыңар, айтып атканыңар көкүрөктү тешип сөөккө жетти, чучукка жетти. Биз силерди колдойбуз, балам, аман болгула. Кыргызча сөз бар: «Пара бергенче бала бер», — дейт. Бүгүн 5-6 эмес, 2ге, 3кө чейин уктаба тобуңар менен кыдыргыла. Элде баары болустун баары элде. Мына кечеден бери чуркап жүрүшөт акчаларын көтөрүп. Биздин эле айылдын кишилери, директорлери, эмелер чуркап жүрүшөт, мен айтканга сал деп. Алардын баары Алихапта деп айтасың, Алихаптан артында да ошо директорду кубалаган. Ошолор тыйылсын, ай, тыйылбайт го, бирок силер бара бергиле, бара бергенче бара бергиле. Эми силердин жолуңар шыдыр, жолдошуңар кыдыр болсун. Эми ойлогон оюңар, тилегиңер кабыл болсун. Ушул мына бул акыркы болуш керек ушул, мындан кийин эле жок болобуз. Ушуну эске алып, баарыбыз тең ушу бир партияны колдоп кетсек, ушу өтүп кетсе, кыргыздын эли, кыргыздын жери, бала бакырабыз, кийинки небере чөбүлөрдүн баары тең ошол жол менен кетет. Омин. Ырыс келди, аман бол, балам. Алга, Атамекен.